Улуттук банктын төрагасы Толкунбек мырзага. Толкунбек мырза, сиз канча пайыз менен канча ссуда алдыңыз эле үй алган үчүн? Урматтуу Абдывахат Мамадрасулович, мен ссуда алганымда 5 миллион, пять с чем-то миллионов было, да? Канча процент менен? Процент был около от 3 до 5, да? Азыр канча, азыр ошол жерде ала турган? А канча адамга списать эттиңер ошо Улуттук банкта ушул ссуданы? Бул эми, бул практика 95-жылдан бери келатат. Мен азыр могу генеральный прокуратуранын проверкасы жүрүп атат. Бул жана банковский тайнанын ичине кирет да. Генеральный прокуратурана маалыматтын баарын бердик да. Менин маалыматым боюнча, эки адам гана списать этилиптир, экөө тең член правления. Жөнөкөй адамдарга эч кимге списать этилбептир. Сиз өзүңүз моралдык уят сезип атасызбы? Мисалы үчүн, мугалимдер 6000 сом айлык алат. Мен өткөндө жолукканда 30% туугандарынан карыз акча чогулуп жүрүптүр, 30% төлөп үй алайын деп. Бирок сиз эң көп айлыкты сиз аласыз дагы, бир 200 000 сом тегерегинде. Анан ошону списать этип бергенде, мамлекеттин дефицити 10 миллиард ашып атканда, мамлекет карызга батып атканда, анан 5 миллион сомду списать этип беришкен, уялдыңызбы, уялбадыңызбы? Урматтуу Абдывахап Мамадрасулович, могу эки эле кишиге списать этилген деген бул туура эмес маалымат, биринчиден. Экинчиден, жөнөкөй сотрудниктерге деле списание болгон мындай. Бул жалпы мага эле эмес да. Анан бул жерде бир нерсени айтып кетчү нерсе: бул өзү Улуттук банктын өзүбүздүн ишкерлерди поддержка, анан ордуларында кармоо боюнча максаты менен иштеп жасалган да. Анда сизге да поддержка кыла турган деген статья барбы? Төрагасына кармап туруп, поддержка кылсын деп ушундай списать эте турган. Уят да эми негизи. Сиз уялып атасызбы, уялбай атасызбы? Бул жерде, Абдывахат Мамадрасулович, бул жерде мен өзүм өзүмө ссудамды списать эткен эмесмин да. Бирок алар сизге баш эткен, ошо списать эткен комиссия баары сиздин кол алыңыз иштейт экен. Комиссияны сиз приказ менен Мен түзүпсүңүз. ал убакта вице премьер болуп өкмөттө иштеп жүргөм да. Ошондо бул чечимди мен өзүм кабыл алган эмесмин да. Ошондо сиз ошого макул болдуңузбу? Өкмөттө иштеп туруп, мамлекетте, өкмөттө жетинчи, сегизинчи адам болуп, эл кыйналып атса, мугалимдер 5000, 6000 айлык алып атса, медиктер, санитаркалар 3000 айлык алып атса, анан ошончо миллион списать этип жүрүштөн уялдыңызбы? Абдывахат Мамадрасулович, эми бул бир нече жолу көтөрүлгөн маселе, суроо. Жок, мен Биз деле азыр дагы эле отурасыз дейм да, уялып кетип калбай отставкагачы. Негизи биздин мамлекетте ушундай оор акыбалда уялбай миллион списать этип, анан отурасыз да уялбай. Кантип бетиңиз чыдап атат дейм да. Мен сизге айтып атпаймынбы, Абдывахат Мамадрасулович, мен өзүм өзүмө эчтеке списать эткен эмесмин да. Сиз Биринчиден. отказ кылсаңыз болот эле да ошондо, уят Экинчиден, деп. азыр могу генеральный прокуратура проверка жасап атат. Ошол проверканын жыйынтыгы боюнча анан моралдуу жагынан мен өзүмдүн пикиримди билдирем деп уже бир нече жолу айттым. Жок, эми бул уят да, уят да. Уялбайсыңарбы? Эл кыйналып атса, миллиондогон списать эте бересиңер үй алыпчы. Бул кандай болот моралдык жагы? Уят.